Урматтуу Москва шаарында эмгектенип үй бүлө багып жаткан мекенештер, сиздер үчүн 12 жылдан бери таза документ жасап келе жаткан Али Байкени сунуштайм. Документтердин бардык түрүн ишенимдүү түрдө жасап беришет. ИНН, СНИЛС, медкнижка, справка, период паспорт, ДМС, ОМС, детский полис, медкарта, трудовой договор, проверка регистрация, проверка запрет, проверка черный список. Эгерде срогу бүтүп калса, базадан чыгып кетсе, Сахаровага барган эмес болсо, 3 айга продление кылып беребиз. Бир айда бир базасын текшерип беришет. Базадан чыгып кетсе, кайрадан киргизип беребиз. Байланыш номер +7929 541 02 05 номерине кайрылсаңыздар болот. Али Байке жооп берет. Салыктык төлөмдөр 415 миллион сомду түзүп, Садыр Жапаров Махмал Голд компания ишканасына барды. 15 ноябрда президент Садыр Жапаров Жалал Абад облусуна болгон жумушчу сапарынын жүрүшүндө Кыргыз Алтын ачык акционердик коомунун туундуу компаниясы Махмал Голд компания жоопкерчилиги чектелген коомунун ишмердүүлүгү менен таанышты. Бул туурасында президенттин администрациясынын маалымат кызматы билдирди. Маалымдалгандай, өлкө башчысына ишканада өткөн жылы башталган оңдоо иштери уланып жаткандыгы айтылды. 112 видео көзөмөл камералар орнотулуп, жаңы жабдуулар, анын ичинде атайын техника сатып алынды. Ишкананын өндүрүштүк кубаттуулугун, инфраструктурасын жаңылоого өзгөчө көңүл бурулду. 2024 жылдын 9 айынын жыйынтыгы боюнча негизги көрсөткүчтөргө жетишилди. Кызматкерлердин штаты, ошондой эле алтын өндүрүүнүн көлөмү көбөйдү. Салыктык төлөмдөр 415 миллион сомду түзүп, эмгек акы төлөө фонду 327,8 миллион сомго жетти деп айтылат маалыматта. Кошумчалангандай, президент мекеменин ийгиликтүү модернизациясы, мамлекеттик ресурстарды натыйжалуу башкаруунун үлгүсү катары кызмат кыларын баса белгилеп, компания мындан ары да өндүрүштүк көрсөткүчтөрүн жогорулатып, Кыргызстандын экономикасынын туруктуу өнүгүүсүнө салым кошоруна ишенимин билдирген. Орусиянын Сахалин облусунда мигранттар үчүн 24 тармакта иштөөгө тыюу салынат. Орусиянын Сахалин облусунун бийлиги мигранттарга 24 тармакта иштөөгө тыюу салды. Бул тууралуу өкмөттүн сайтында жана облус губернатору Валерий Лимаренко билдиргенин орус басылмалары жазышты. Маалымдалгандай, чет өлкөлүк жарандар нан өндүрүү, тамак аш сатуу, ресторан жана тамак аш жеткирүү, мектепке чейинки жана башталгыч жалпы билим берүү мекемелеринде, күзөт кызматында, такси жана айдоочулук кызматында иштей албайт. Ошондой эле автоунааларды ижарага алууга тыюу салынат. Мындан тышкары мигранттарды жумушка чакырган ишкерлер да жазалана тургандыгы айтылган. Чектөөлөрдү сактабаган үчүн юридикалык жактарга ар бир чет өлкөлүк кызматкер үчүн 1 миллион рубльга чейин айып салынат. Жарлык 2025 жылдын 1 январынан тартып күчүнө кирет. Белгилей кетсек, 2024 жылы Орусиянын башка аймактарында да чет элдик жарандар үчүн иштөө чектелген. Алардын арасында Калининград, Липецк, Новосибирск, Курск, Омск, Иркутск облустары бар. Ал эми өткөн жылдын соңунда Тула, Челябинск, Магадан, Калуга, Тюмень, Курган жана башка облустарда мигранттарды жумушка алууга тыюу салынган. Тышкы иштер министрлиги Орусияга бара турган жарандарга кайрылды. Ушул жылдын 1 декабрынан тарта чет элдиктер жана жарандыгы жок адамдар Орусияга кирип чыгууда биометрикалык маалыматтарын тапшыруу боюнча эксперимент башталат. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинен маалымдады. Кыргыз жарандары Домодедово, Шереметьево, Внуково жана Жуковский эл аралык аэропортторунда, ошондой эле Оренбург облусундагы Маштаково өткөрүү пунктунда биометрикалык маалыматтарын тапшырышы зарыл. Маалыматка ылайык биометрикалык маалыматтарга бетти санарип сүрөткө тартуу жана манжалардын папиллярдык издерин сканерлөө керек. Министрлик кыргыз жарандарын Орусия мыйзамдарынын талаптарын эске алууну жана жогоруда аталган чек ара бекеттеринде кошумча процедураларга алдын ала даяр болууга чакырат. Булак Супер Кежи. Москвада такси айдагандар айына канча киреше табары белгилүү болду. Москва шаарында такси айдоочусу болуп иштеген жарандар айына 153 000 рубльдун тегерегинде каражат табат. Бул тууралуу Лента.ру басылмасы Мигрант сервис платформасы жүргүзгөн мониторингдин маалыматына таянуу менен жазды. Мониторингдин жыйынтыгында Москва шаарында такси айдоочусу болуп иштеген жарандар орточо эсеп менен айына 152 985 рубль табар аныкталган. Мындай каражатты тапкан такси айдоочулары күнүнө 11 сааттан кем эмес иштешкен. Ал ортодо Орусияда такси айдоочусу болуп иштөө чет өлкөлүк жарандар үчүн барган сайын көйгөйлүү болуп баратат. Көптөгөн аймактар эмгек мигранттарына тиешелүү лицензияларды берүүгө тыюу салышууда. Ага мисал Сахалин облусу.
Иранда мындан ары хиджабын чечкен аялдар психиатриялык клиникага жиберилет. Ирандын баш калаасы Тегеранда коомдук жайларда башын жабуу мыйзамын бузуп, жоолугун чечкен аялдар үчүн психологиялык клиника ачылат. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазышууда. Бул маселе боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүүгө, ошондой эле хиджабты чечүүгө болгон каалоону илимий жана психологиялык жактан дарылоого аракет кылат деп билдирди Михри Талеби Даристани. Изгилдикти жайылтуу жана алдын алуу боюнча штабтын аялдар жана үй бүлө бөлүмүнүн башчысы. Малым болгондой, клиникада болуу ыктыярдуу болуп, ал жерде аялдар гана эмес, диний талаптарды бузган өспүрүмдөр жана эркектер да дарылана алышат. Эске салсак, буга чейин Ирандын Тегеран шаарында туура эмес кийингени үчүн коопсуздук кызматкерлери тарабынан сабалган кыз жылаңачтанып алып көчөгө чыккан. Кийинчерээк ал кыз психиатриялык ооруканага мажбурлап дарыланууга жөнөтүлгөнү маалым болгон.